Кутман күн, урматтуу окуучулар, кайрадан онлайн сабагы кыргыз тили 7-класстар үчүн кайрадан мен силер менен жолугушканыма кубанычтамын. Онлайн сабагы назарыңыздарда. Жагымдуу маанай, жакшылыктын жарчысы, баарыбыз жылмаябыз, күлөбүз. Бүгүнкү күнүбүз сонун бейпил өтүшүн каалайм барыңыздарга. Кутман күн, менин кымбаттуу окуучуларым, жагымдуу маанайга бүгүн мен башкачараак кылып алып чыккым келди. Себеби баардыгыбыз билим алганы суусап жүрөбүз, билим алгыбыз келип атат, окугубуз келет. Келечекте бир жакшы инсан болушту каалайбыз. Андыктан мен жалаң билим жөнүндө жагымдуу маанайды түзүп койдум. Келгиле биргеликте окуйбуз. Билимдүү болсоң озоорсуң, билимсиз болсоң тозоорсуң. Билим алуу ийне менен кудук казгандай. Акылдуу менен алышпа, билимдүү менен жарышпа. Алган билимден кең келечек жаралат. Окуу билим азыгы, билим ырыс казыгы. Билимдүүгө дүйнө жарык, билимсиздин күнү карып. Билим ырыстын тизгини, жердин көркү эгин, эрдин көркү билим. Мен биринчи сөздөгү кичине маани берип өтүп кетейин силерге. Билимдүү болсоң озоорсуң, билимсиз болсоң тозоорсуң дегенде балдар. Ар бир адам билим алса, окуса, үйрөнсө, көп нерсени окуса, ал жакшы инсан болот, Кыргызстандын менмин деген жигит кыздарынан болот деп ойлойм. Эгер сен билим албасаң, билимсиз болсоң дейт, сен тозоорсуң, эч ким болбойсуң деген маанини түшүндүрөт. Андыктан балдар, бүгүнкү жагымдуу маанайды билим менен баштагым келди. Андыктан баарыбыз билим алабыз, окуйбуз, үйрөнөбүз. Келечекте Кыргызстандын менмин деген эр жигит кыздарынан болот деп мен силерге толук ишеним бере алам. Бүгүнкү силер менен өтө турган темабыз балдар, 4-чү чейректин башталышында, биринчи эле 4-чү чейрек башталганда эле байламталардын кызматчы сөз катары негизги касиети, байламталардын бөлүнүшү боюнча биринчи сабагыбыз ошол балдар. Андыктан мен ушул теманы тандап алдым. Бүгүнкү байламталардын негизги кызматчы сөз катары мааниси, байламталардын эрежеси, байламталардын бөлүнүшү боюнча силерге толук маалымат берип кетемин. Андыктан бардыгыбыз биргеликте чогуу тыңшайбыз. Келгиле балдар. Ар бир сабактын өзүнүн максаты бар балдар. Андыктан бүгүнкү сабактын максатын белгилеп өтүп кетейин силерге. Ар бир сабактын максаты бар. Биринчи билим берүүчүлүк жагы, байламталардын эрежелерин түшүнүшөт, алардын кандай болуп бөлүнөрүн билишет. Бул билим берүүчүлүк жагы. Өнүктүрүүчүлүк жагы, сүрөттөр менен иштешет, темада берилген текстти угуп түшүнүшөт, тексттен байламталарды таап чыгышат, логикалык ойлоосу, сүйлөө ирештери калыптанат. Үчүнчүсү, тарбия берүүчүлүк жагы, мекенин коргоого, патриоттуу болууга, бирин-бири сыйлоого, ыймандуулукка, адептүүлүккө тарбияланышат. Андыктан балдар, чандагыла баарыбыз биргеликте чогуу сабагыбызга күбө бололу. Биринчи мен жогорудагы айтып өткөндөй, байламталар жөнүндө сөз болот дедим. Байламталар дегенде эмнени айтабыз? Байламталар кайсы сөз түркүмүнө кирет? Ал кандай максатта пайдаланылат? Эмне максатта пайдаланылат? Ошолор боюнча толук маалымат ала алабыз. Байламталар деген эмне? Өз алдынча турганда, эч кандай лексикалык мааниге ээ болбогон, сүйлөм ичинде сөз менен сөздү, сүйлөм менен сүйлөмдү байланыштырган кызматчы сөздөр байламталар деп аталат балдар. Байламталар түзүлүшүнө карай жөнөкөй жана татаал болуп экиге бөлүнөт. Жөнөкөй байламталар бир гана сөздөн турат. Татаал байламталар эки же андан ашык сөздөрдөн турат. Андан кийин байламталарга мен бир катар мисалдарды келтирип өтөйүн балдар.
Силер аба менен дем аласыңар. Мен жогоруда айткандай сөз менен сөздү, сүйлөм менен сүйлөмдү байламталар байланыштырат дедим. Бул жерде менен деген сөз байламта. Бул эки сөздү, сүйлөмдү бири-бирине байланыштырды. Эгер менен деген сөздү алып кое турган болсо, силер аба дем аласыңар деп сүйлөмдүн мааниси түшүнүксүз болуп калат. Андыктан бизге байламталардын сүйлөгөнүбүздө, сүйлөм түзгөнүбүздө, бири-бирибизге кайрылганыбызда, диалог түзгөнүбүздө байламталар эң чоң жардамга келет экен. Андыктан эсиңерден чыгарбагыла балдар. Экинчиси, бул адамда каармандык да, жөнөкөйлүк да, уялчаактык да бар эле. Мында байламталар балдар. Бул адамда каармандык да деп кетип атат, жөнөкөйлүк да деп кетип атат, уялчаактык да бар эле деп атат. Бир эле адамдын, бир эле каармандын ал жөнөкөй адам экендигин, уялчаак адам экендигин бизге да деген байламтанын негизинде бизге түшүнүк берип атат. Биз бул адамдын кандай экендигин түшүнүп атабыз. Үчүнчү сүйлөмүбүз күлүк менен жарышпа, билимдүү менен алышпа дейт. Күлүк дегенде балдар түшүнөсүңөр, бул жорго. Күлүк деген жылкынын эң кыйын жүгүргөнү, буну күлүк деп коет. Күлүк атсыңбы деген бекер сөз айтылган эмес. Кыргыздар илгертен жылкыны таптап келишкен, ошолорду күлүк аттарды атайын таптап, атайын жакшы бир баягыдай улак чапканда, жорго жүгүрткөндө көп ушундай күлүк аттарды пайдаланышкан. Күлүк менен жарышпа, билимдүү менен алышпа. Мында дагы күлүк, жарышпа дегенде менен деген байламталар байланыштырды. Билимдүү менен алышпа дегенде дагы менен деген байламта байланыштырды. Андан кийинки мисалыбыз балдар. Өлкөгө дарыгерлер жана мугалимдер керек. Мында балдар, өлкөгө дейт, дарыгерлер жана деген сөз бул жерде байламта. Эки жөнөкөй сөз айкаштарын жакшынакай кылып жана деген байламта менен сонун бир мисал түзүлдү. Бунун мисалдын мааниси биздин өлкөгө, мисалы үчүн Кыргызстанга дарыгер жана мугалимдер сөзсүз керек дегенде, я. Андан кийинкибиз балдар. Байламталар мен жогоруда айткандай маанисине карай бөлүнүшү деп айттым. Байламталар маанисине карай 6 топко бөлүнөт экен. Биринчиси татаал сүйлөмдүн тутумундагы бир өңчөй мүчөлөрдү жана жөнөкөй сүйлөмдөрдү байланыштыруучу кызматчы сөздөр байламталар деп аталат. Бул байламтанын эмнеси экен балдар? Эрежеси экен. Кааласаңар муну дептериңерге көчүрүп алып, байламталардын маанисине карай бөлүнүшүн ооз-эки 1-ден 6-га чейинкисин ооз-эки айтып берсеңер, аябай сонун болот. Ар бирине кичинеден токтолуп өтөйүн. Байламталар маанисине карай 6-га бөлүнөт. Биринчиси байланыштыргыч байламта. Байланыштыргыч байламтага жана, жанада, мен жогорудагы мисалдарда ушул сөздөр бар болчу. Жана, дагы, менен, да, дагы, ары, дале. Экинчиси божомолдогуч байламта болуп атат. Божомолдогуч байламта балдар. Бунда же болбосо, не, жана башкалар. Үчүнчүсү балдар каршылагыч байламта. Каршылагыч байламта ал эми, бирок, антсе да, ошентсе да, ошондо да, анткени менен, ошенткени менен, ошондой болсо да, ошондой болгону менен. Төртүнчүсү себеп натыйжалагыч байламта. Анткени, себеби, неге десең, ошонун натыйжасында, ошондуктан, андыктан. Бешинчиси балдар салыштырма байламта. Канча, ошончо, канчалык, ошондой. Алтынчысы шарттуу байламта.
эгерде. Бул байламталардын маанисине карай бөлүнүшү. Андан кийинки балдар дептериңерди алып, жазып, мен айткан нерселерди билип турсаңар жакшы болот, балдар. 229 көнүгүү. 229 көнүгүүдө балдар байламталарды тапкыла дейт. Мында мен бир сыйра окуп берем. Силер ара-арасынан байламталарды таап туруп, дептериңерге көчүрүп коесуңар. Бул иштин жайын Керим же Ажар билет. Биздин элдер эмгекти сүйөт. Анткени эмгек жашоонун булагы. 3-чү сүйлөм. Кичинекей жаш достор китепти көп окугула. Себеби китеп илим, билим булагы. Нече эшелондор өттү, бирок биринен да майсалбекти жолуктура албады. 5-чи сүйлөм. Түн мемиреп тала бейкут жаткан кез. Жана айда жарык шооласын чачып, эгин үстүнөн кулпунтуп турду. 6-чы. Ал катуу күрсүнүп алды да, жанында жайдак атын минип турган жигитке кыргызча сүйлөдү. Булардын арасынан балдар байламталарды таап, дептериңерге көчүрүп, бир сыйра 229 көнүгүүнү өзүңөрчө дагы окуп коесуңар. Андан кийин тексттен алынган 229дагы тексттен алынган байламталарды жай келсе, мына ушундай кылып туруп, бөлүп туруп дептериңерге жазып, жакшынакай кылып туруп, числону коюп жазып коесуңар. Бунда байламталар же, анткени, себеби, да, ошентсе да, ошенткен менен, а мүмкүн менен. Андан кийин балдар, мына биз жогорудагы айтылган байламталардын маанисине карай бөлүнүшү деп айтып өттүм. Ошолордун ар бирине кичинеден токтолуп өтөйлү. Байланыштыргыч байламта деп эмнени айтабыз? Ушунун бир эрежесине токтолуп туруп, анан бирден сүйлөм айтып өтөбүз. Сүйлөм тизмегиндеги бир өңчөй мүчөлөрдү, бири-бирине багынбаган сөздөрдү, сөз айкаштарын жана татаал сүйлөмдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү өз ара байланыштырган байламталар байланыштыргыч байламталар деп аталат. Адамды таалай менен эмгек гана даңкка бөлөйт. Мында менен деген сөз байланыштыргыч байламта балдар. Экинчиси божомолдогуч байламта. Божомолдогуч байламтанын эрежеси бир өңчөй мүчөлөрдү же татаал сүйлөмдөрдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү байланыштырып, божомолдоо үчүн айтылган байламталар божомолдогуч байламталар деп аталат. Мисалы, жоргонун көздөрү асыл таштай жаркылдайт же көлөкө түшкөндөй тунжурап калат. Бул божомолдоп атат. Же деген сөз менен бул сүйлөмдү божомолдоп айтып атат. Андан кийинкиси балдар каршылагыч байламта. Каршылагыч байламтанын эрежеси татаал сүйлөмдөрдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөрдү бири-бирине байланыштырып, алардын ортосундагы карама-каршы маани билдирген байламталар каршылагыч байламталар деп аталат. Мисалы дейт. Жакшы эле айтайын деди, бирок мындан башка айтаарга сөз таппады. Бирок деп бул жерде каршылагыч байламта кетип атат. Бир оюн айтайын деди, бирок башка айтаарга сөзү калбады, түгөндү, сөзү бүттү деген каршылагыч байламта менен бирок деген сөз менен бул биринчи сүйлөмгө каршылагыч байламта кошулгандан кийин биринчи сүйлөмгө каршыланып айтылып калып атат. Андан кийин балдар себеп натыйжалагыч байламта. Татаал сүйлөмдүн тутумундагы баш жана багыныңкы сүйлөмдөрдү байланыштырып, андагы айтылган ойдун себебин, натыйжасын билдирген байламталар себеп натыйжалагыч байламта деп аталат. Мисалы, Алтынай отличник болду. Ал жакшы окуду. Бул жерде анткени деген сөздүн мааниси менен, сөздүн себеп натыйжалагыч байламта. Анткени Алтынайдын жакшы окуганы. Алтынай отличник болду дейт. Анткени ал жакшы окуду дейт. Мында анткени деген сөз менен себеп натыйжалагыч байламтага
мисал боло алды. Андан кийинкибиз балдар салыштырма байламта. Салыштырма байламтабыз татаал сүйлөмдүн тутумундагы баш сүйлөм менен багыныңкы сүйлөмдөрдү бири-бирине салыштыруу үчүн колдонулган байламталар салыштырма байламталар деп аталат. Мисалы, ар бир адамдын аткарган жумушу канча болсо, эмгегине да ошончо алат. Мында дагы салыштырып, биринчи сүйлөм экинчи сүйлөмгө салыштырылып айтылат. Да деген, ошончо да, ошончо деген салыштырма байламталардын негизинде. Андан кийин балдар шарттуу байламтага келдик. Шарттуу байламтабыз татаал сүйлөмдүн тутумунда туруп, баш сүйлөмдөгү айтылган ойдун иш-аракеттин шартын билдирген байламталар шарттуу байламталар деп аталат. Эгер мен айтпасам, Беккулду сен тааныбайт элең. Шартын билдирип атат. Эгер мен ошол нерсени айтпасам, Беккул ким экендигин тааныбайт элең деп, ошол шарттуу байламта менен бул эмнени билдирип атат? Шарттуу байламтанын негизинде айтпасам деген менен негизинде бул сүйлөмдө Беккулду тааныбайт элең мен айтпаганда деп туруп, эмне кылып атат? Сүйлөм түзүлүп атат. Андан кийин балдар мен мындай деп чечтим, жыйынтыктоочу иретинде катарында жогорудагы байламталардын бөлүнүшү, маанисине карай бөлүнүшүн бардыгын аздан болсо дагы түшүнүк ала алдык. Мен жакшынакай кылып ушул жерде видео ролик көрсөтөмүн. Ошол аркылуу ошонун видео роликке карата мен өзүм текст түзөм. Ошонун ичинен силер кайсыл жерде байламталар бар экендигин эске алып угуп турасыңар. Келгиле балдар. Кыргызстанда эл суктанткан жетөгүз капчыгайында элибизге белгилүү. Суулары да, токойлору да, көк мелжеген тоолору көз жоосун алат. Өрөөндүн дал ортосунан бышкан суу таштан ташка агылып, элибиздин эзелки экендигин да айгиленеп турат. Кыргыз эли илгертен көчмөн калк болгондуктан элибиз үчүн боз үйлөр өтө эле сыймыктуу, ары да керемет сыяктуу туюлат. Айланасы тоолор курчаган, кайда жүрсөң эстен чыкпаган демекчи. Туш тарабы тоолор менен курчалып, тоо башынан күн күлүмүңдөп нур чалып, касиеттүү да, кереметтүү да биздин ыйык тоолорубуз баарыбызга белгилүү. Касиеттүү, кереметтүү дагы бир биздин ыйык көлүбүз балдар, ысык көлүбүз. Ысык көлүбүз дүйнө элине кыргыз элин таанытып турат. Бул биздин көлүбүздүн, бул биздин кыргыз элибиздин сыймыгы көлүбүз. Андыктан баарыбыз көлүбүздүн тазалыгына, ыйыктыгына көңүл бөлүп, баарыбыз ыйыктыгын билели. Салкын аба, сыдырым жел шамалы, туруктуу тоо, жашыл шибер арасы. Те алысты, карап көрчү жар жакты, жагымдуу үн, канаттуунун сайрашы. Ойлоп көрүп, ата бабам журтумду, кыргызымдын конуп өткөн уругу, көчмөн калктын асабалуу белгиси, кышы кыштак, жайы жайлоо конушу. Анда эмесе балдар, бүгүнкү сабакка көңүл бөлгөнүңөр үчүн чоң рахмат. Кайрадан жолугушка чейин сак саламатта болгула. Мен баарыңарды жакшы көрөм. Саламатта калгыла.